Hi, my name is Samuel Shropshire. Саламатсыңарбы? Менин аты жөнүм Самуэль Шопшар. Американын жаранымын. Сауд Арабиясында жашайм. Эң алгач мен бул жака 2011-жылдын ноябрда келген элем. İslam turalуу жана Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem turalуу эч нерсе билчү эмесмин. Негизинен ислам туралуу билгениmin көбү өтө бир жакшы эмес нерселер болчу. Бизде Америкада теледеги жаңылыктар бөлүмдөрү исламды терроризмге чаптап көрсөтө беришип, рейтингтерин түзүгүлө өстүрүп алышты. Every 30 minutes, one witnessed horrific scenes of bombings and bloodshed and murder. Телеканалдардын бири ар 30 мүнөттө террористтерди, өлтүрүүлөрдү, кан төгүүлөрдү көрсөтүп, аны исламчылар деп байма-бай көрсөтүштү. Bir musulmandardын тобу менен bir musulmandардын тобунун урушун, баштарын кесип атканын, анан да Аллаху акбар деп кыйкырып аткандарынын керели кечке көрсөтүштү. Safi Kaskas to work on what was known as Сауд Арабиясына мени Key Projects деген долбоорго иштөө үчүн Safi Kaskas аттуу адам чакырган. Доктор Kaskas америкалык муун үчүн Куранды окуунун жеңил формасын ойлоп таап, ошону атайын долбоор кылыптыр. Мен арабча окуй да түшүнө да алчу эмесмин. А мени болсо Саудияга ошол жаңы которулган ыкма англисче окуганда жеңил түшүнүлөт бекен же жокпу, ошону байкап бер деп чакырышкан. Мен ишим Куранды жакшылап түшүнүү үчүн улам жакшылап кайталап окуум керек эле. Ислам тууралуу эч бир билимим жок. Мендей адамда албетте окуп атканда толгон токой суроолор пайда болду. knowledge of Islam, I had hundreds and hundreds of questions. I was shocked as I read to find that Jesus Китепти окуп атып өтө бир таң калдым. Иисус деген сөз Куранда өтө көп кездешет экен. Куранда Иисус өтө бир улуу пайгамбарлардын катарында баяндалыптыр. Иисус көрсөткөн кереметтердин көбүн мен так ошол Курандан окуп билдим. Библияда такыр кездешпеген Иисустун кереметтерин мен Куранды окугандан соң билип отурам. Мен китеп окуу убактыларымдын көбүн доктор Сафинин үйүндөгү уктоочу бөлмөдө өткөрүп аттым. in the Bible. Evenings were mostly spent alone in a bedroom that had been set up for me in Dr. Safi's office. At night I would stand on the balcony. Түнү демейде балконго чыгып алып, бульварда мечитке карай шашып бараткан адамдардын селдей агымын карап турчумун. Азандын үнүн угаар элем. Анан аялдар менен эркектер мечитке кирип, анан кайра ээрчип мечиттен чыгып кетип баратканын карап турчумун. Балдар болсо мечиттин парковкасында футбол ойношчу. Муну арасын гана эске албаганда мечиттер биздин Америкадагы христиан чиркөөлөрүнө окшош экен. To look like a typical Christian church in America. My heart longed to be Жүрөгүм ошол мечитти каалап эле туруп алды. Жараткан мени ошол жака багыттап атканын сезип турдум. Бир нече айдан кийин бүт эркимди жыйнадым да атайып басып барып, Таква мечитинин эшигин такылдаттым. А негизи эч ким мечиттин эшигин такылдатпайт. Мечитке адамдар тек гана барышат да бутту чечип ичине кирип кетишет. А мен болсо мечитке бардым да мени бул жака бирөө кое бербейт го деген ой менен эшигин такылдатып күтүп тура бердим. knocking until someone came to the door. That person simply said, Анан бир киши акырын гана "Мен сизге кандайдыр жардам бере аламбы?" деп жумшак сурады. Анан мен ага "Менин атым Самуэль, мен Америкадан болом. Мечитке кирсем болобу?" дедим. Ал азанчынын аты Шафи экен. Ал колун мага сунуп мени кучактады да "Албетте кириңиз" деди. and he hugged me and he said, "Of course, come in." I sat in the back of the mosque during prayer time. Мен 3 күн бою ошол мечитке келип, адамдар кантип намаз окуп атышканын карап тура бердим. Эчтекени деле түшүнбөдүм. Адамдар тике туруп, анан тизеге колдорун коюп, кайра өйдө болуп, анан башын жерге тийгизип атканын, баары имамдын артынан жыгылып туруп атканын карап турдум. Эмне болгонун түшүнбөй турсам да, ушул мечиттин ичинде Кудайдын бар экенин сезип аттым. Мечиттегилердин баары мага өтө сылык, аяр мамиле кылышты. Days, I asked Shafiq if he could teach me the first surah of the Quran, Al-Fatiha. 3 күндөн кийин мен Шафиден "Сиз мага Курандын биринчи сүрөсү Al-Fatihаны үйрөтө аласызбы?" деп сурадым. Бул сүрө 5 мал намаздын ар биринде сөзсүз окулчу сүрө. Мен ал сүрөнүн үнүн эле укканым менен ал сөздөр эмнени түшүндүрөрүн билчү эмесмин. Ошондуктан мен англисче которулган өзүмдөгү вариант менен ошо мечиттеги окулган сүрөлөрдү салыштырууга өттүм. Анан акыры Фатихадагы сөздөр христиан окууларына такыр каршы келбестигин түшүндүм. Мен сүрөдөгү сөздөрдү окуп атканда жараткандын ырайымдуулугунан, кечиримдүүлүгүнөн үмүт этип аттым. Forgiveness. My heart was being strangely touched by the words of Менин жүрөгүм Курандагы сөздөргө жана Таква мечитине келген адамдардын мага кылган сылык мамилесине элжиреп, бир башкача сезимде болдум. Анан кийинчерээк доктор Садик Малки мени Жиддадагы исламий өнүктүрүү фондуна алып барды. Ошол жерде мен шахадат келмесин айттым. According to Islam, we're all equal. There's none above another. Ислам дини боюнча биз баарыбыз барабарбыз, теңбиз.
Adamdардын эч кимиси бири өйдө бири ылдый эмес. Албетте диний алымдар бар, бирок алардын кылган иши билим или максатын гана көздөйт. Кудай менен болгон мамиле бул инсандын купуя тандоосу. Эч бир ортомчусусуз Кудайга болгон ишеним. Ислам өтө бир жөнөкөй түшүнүктүү дин. Ал 6 пункттан турган сөздөрдөн турат. Бир гана чыныгы Кудай бар. Ал эч кимге, эч нерсеге окшош эмес. Төрөгөн да, төрөлгөн да эмес. Анын өмүрлүк жубайы да, урпактары да жок. Ага эч ким тең эмес. Ал баарынан кудуреттүү жана бүт баары тууралуу аябай жакшы билет. Ал өтө боорукер. Периштелер жараткандын айтканын кыңк этпестен аткарып турчу кулдары. Алар Аллага түз баш ийип, Аллах буйрган нерселерди жасашат. Периштелерде тандоо, эрк деген болбойт. Дин ишеними деген бул жараткандын вахийи. There's a belief in divine revelations. Islam acknowledges that God revealed scriptures including the Torah, the Gospel. Исламда ыйык китептердин баары, мисалы Торат, Инжил, Евангелие, Псалтыры, адамзат тарыхында боло келгенин моюндайт ислам дини. Бирок көптөгөн кылымдар аралыгында бул ыйык жазуулардын көбү бурмаланган. Ал эми Куран болсо Аллах тарабынан адамзатка түшүрүлгөн кезден бери эч өзгөргөн, бурмаланган эмес. The Quran, which also contains God's revelations, is still in. Ал бүгүнкү күнгө чейин баштапкы оригиналдуу өзөгүн жоготкон эмес. Дагы бир маанилүү маселе, исламда Мухаммадка гана эмес, ага чейинки бүт бардык пайгамбарларга ишенип, аларды урматташат. Мусулмандар Авраамга, Исаакка, Моисейге, Иисуска жана башка жүздөгөн башка пайгамбарларга ишенишет. Пайгамбарлар адамдардан чыккан эң бир мыкты өкүлдөр деп мусулмандар эсептешет. Кыямат күн, сурак күн болоруна ишенишет мусулмандар. Аллах өзүнүн пайгамбары аркылуу адамдарга жолдогон өлүмдөн кийин өмүрдүн барлыгы, ар инсанды бу дүйнөдөгү жакшы жаман иштери жазылып турары, өлүмдөн кийин кайра тирилүү, Аллахтын жараткан бүт жаратыктары бир жерге чогултулары, сурак күнү болчу эсеп күн, пайгамбарлардын шафаат кыларына ишенүү, бейиш менен тозок, адамдын жашоосунун мааниси ошол сурак күнгө жакшы амалдар менен баруу. Ушулардын баарына мусулмандар ишенет. Muslims believe in the divine destiny of predestination. Whatever God wills is certain to take place. Андан тышкары мусулмандар Алланын жазган тагдырына ишенишет. Аллах каалаган нерсе ал баары бир болот. Ал каалабаган нерсе эч качан болбойт. Бул тирүүлүк жашоосу, дүйнө жашоосу адамдар үчүн сыноо гана. Адамдар ушул сыноодон татыктуу өтө билиши керек. Исламдагы ишеним принциптери адамдын табиятына өтө шайкеш келерин мен аңдадым. Ушунун баарын түшүнүп анан мен кантип мусулман боло алам деп сурадым. Аны үчүн 5 негизги талаптарды аткаруу керек. Аны исламдын 5 түркүгү деп аташат. Биринчиси, жаратканга ишенгениңизди тастыктаган ооз-эки декларацияны. Күбөлүк берем, Алладан башка Кудай жок. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Алланын пайгамбары деген шахадат келимесин ооз-эки үн чыгарып айтууңуз керек. Ал эми намаз окуу мусулмандын жашоосундагы өтө орчундуу бөлүк. Мусулмандар күнүгө 5 мал намаз окушат. Ал намаздар күндүз да, түнү да окулат. Андан тышкары зекет берүү. Мусулмандар жылына бир ирет өз тапкан кирешесине мүлкүнөн Алла ыраазылыгы үчүн жакырларга, карып мискиндерге акыларын беришет. Орозо кармоо да мусулмандардын жашоосундагы маанилүү бөлүк делинет. Алар орозо айында 1 ай бою орозо кармашат. Мусулмандар ар жылы орозо айында 30 күн бою ичип жегенден, жыныстык катнаштан белгилүү убакыттарда өздөрүн карманып тыйышат. Drink and sex from dawn till sunset. One must also refrain from futile arguments and Андан тышкары 30 күн бою чыр-чатак, ушак айың, уруш талаш деген нерседен оолак болушат. Мусулмандар үчүн бул ай руханий тазалануунун айы. Меккеге баруу ажылыкка зыярат кылуу. Мусулман адам өмүрүндө эң кур дегенде 1 ирет ажылыкка барууга тийиш. Албетте ошого адамдын каржылык жана физикалык мүмкүнчүлүктөрү болсо. Provided that one is physically and financially capable of doing so. People often ask me, Sam, сен кантип мусулман болдуң деп адамдар менден көп эле учурда сурап калышат. Чиркөөдө кызматта жүргөнүмдө китепканасы болор эле. Ал китепканада балдар үчүн атай китептер болчу. Ошо китептердин бири Авраамдын Кудайы деп аталчу. Апам ошол китепти кайра мага окуп берчү. Китептин барактарында чөлдөр, анда бараткан төөлөрдүн укмуш тартылган сүрөттөрү болор эле. Апам мага китептен жараткан Авраамга атасы менен апасын таштоого буйруганын, анткени алар идолдорго табынып жашашканы тууралуу баянды окуп берген. Анан апам китепти окуусун Самга токтотуп, "Сэм, сен ар дайым Авраам сыйнган Кудайга ишенүүң керек. Бир гана чыныгы Кудай бар. Ал Авраам ишенген Кудай" деди. Көкүрөгүмдөгү бир Кудайга болгон ишеним бала чагым деле бар болчу. Бир кезде өзүмө душман деп эсептеген исламдан, ушул динден мына эме тынчтык таап отурам. Мына мен мусулман агайыны, эже карындаштарыман достукту, үмүттү таптым. Мен Кудайга чындап ишенген үй бүлөмдү таптым.
I have found a family of believers. Урматтуу YouTube катталуучулар, мына ушул сыяктуу видеолор көбүрөөк которулсун десеңиз, жаңы которулган ар бир видеону көргөн сайын колдоп, азбы, көппү акча которуп турсаңыз болот. Сиздин ошол азыраак колдоңуз менен тоодой сооптуу иштер бүтүп, динге сиз да салым кошуп атканыңызга ишениңиз. Анан да YouTube'дагы дин тематикасындагы саясаты жок, элди чабыштырбаган диний видеолор же дин алымдарынын видеолору болсо, шилтемелерди комментарийге калтырып туруңуз. Видео боюнча ой пикирлериңизди жазып, анан жакты деген белгини басып бөлүшүп турсаңыз да болот. Канчалык көп адам бөлүшсө, жакты деген белги басылса, ошончолук көп адам көрөрүн эске алыңыз. Колдооңор үчүн чоң рахмат.